Бул жерде Торгап төтбөрмө жайыны мынакей Торгап 1, Торгап 2 төтбөрмө жайы. Бул жерден автоунаалар жүк ташыган. Бул жерден келип жол көрүнүп турган жол менен келип ушундай абдан бир ыңгайсыз шарттар менен башында болгон. Змейка болуп чыккан. Ушундай болуп чыккан. Анан бул маселени азыр чечтик. Андан сырткары бул жерди ыңгайлаштыруу үчүн жол менен келип бурула бериш баягы абдан тике болгон, чукур болгондуктан азыркы күндө мына жерден 1 гектар жер тилкеси бизге керек болуп турат. Мына райондук администрация маселени чечип берди. Эми азыркы ушул көрүнүп турган имарат ушу Торгап 2 өткөрмөксүн жайында жайгашкан. Муну 2010-жылдан 2018-жылга чейин Кытай Эл Республикасында колдоосу менен курулуп берилген. Бирок ушул күнгө чейин баягы ишке киргизилген эмес болчу. Мунун баарын биз азыркы күндө ишке киргиздик. Жайды айтсак жанагы мен сизге көрсөткөн жергиликтүү жер чечилди, алынды. Эми бул жерге дагы ИДК коюлат. Бул ИДК саатына 120 автоунааны өткөргөнгө мүмкүнчүлүк берет. Мурдагысы мына жерде турат. Бул техникалык паспорт боюнча 20-25 автоунааны гана өткөргөнгө мүмкүнчүлүгү бар болчу. Фактически бул жер 15 гана унаа өткөргөнгө аба ырайынын шартына байланыштуу болгон. Бул жаңы реконструкциядан кийинкидей бул да калат, бирок бул негизги ролду ойной турган мына ИДК болот. Бул жагында акча каражаты каржы министрлиги тарабынан чечилип берет деген ойдобуз. Реконструкцияга чейинки сүрөттөр, ал эми булар болсо реконструкциядан кийинки. Мурда даже эмен зданиянын ичинде эмес, сыртынан өткөрчү экенсиңер. Ооба, ооба. Навестин астынан. Ооба, көп баягы биздин өткөрмө жайлары ушундай болгон. Жолдош, Кыргыз Республикасы президенти, Куралдуу күчтөрдүн башкы улбасы өздүк курам көзөмөл өткөрүү жайын ачылышта тизилди. Генерал майор Шакшиев. Саламатсыңарбы жолдоштор? Бул деген негизи Кыргызстандын Кытайга чыгып аткан тарабы. Биякта баардык контролдук органдар отурушат. Ошондой биякта бажы кызматы, транспортты көзөмөл, ветеринар көзөмөл эң аягында чек арасы. Бияктан дизилер келет да ушундан аянып текшерип өткөндөн кийин чыгып кетет биякка. Ар көзүндө болсо Кыргызстанга кирген дагы эле ушундай зеркальный. Бажы менен башталып анан чек ара менен өтөт экен да, чек ара ошондой. Буга чейин деле ошо болуп турчу беле? Болуп турчу, болуп турчу. Биякта өзгөчө программа представительский встреча деп коет. Кытайлар менен жолугуп көбүнчө бизде шарт жок болгондо Кытай тарапы барып жолугушуулар уюштуруп турган. Эми азыр атайын ошону эске алып турган. Аларга окшош бизде да уже шарт пайда болду. Уже бүгүн келип туруп уялбастан алып келип чыгарып келип туруп жакта жылууда отуруп сүйлөшөт экен. Азыр алар менен байланышка телефон менен дайыма байланыш болот. Жолдор жабылып калган же дагы бир маселе болуп калса дайыма байланыштырабыз. Грейдерлер иштеп турабы, жолго чыккан грейдерлер? Иштейт алар. Биз тараптан чыгып мындай минус жокпу? Биз тараптан жок. 24 саат иштейт. 7 күн 24 саат. Алар өткөндө жакында макул болгон. Макул болгон анан айтып атат. Биз дейт 24 саат иштегенде дейт биз тараптын дейт. Нет необходимости. Мисалы өткөрөбүз дейт, силерге барып эле пробка отуруп калат. Анан биздикилер айтып атат, биз эми келгенде эмне деп баягы 8 саат 12 саат иштесек болот бизде. Анан мен пландаштырып отурам өзүмдү оюмда. Где то февралдын аягы март башы биз тарап 24 саатка өтөбүз деп. Тобдан жакшы болмок. 24 саатка өтөбүз. Башында албетте баягы машинелер азыраак болушу мүмкүн, бат бат өткөрбөйбүз. Түн ичинде бош калып дегендей тиги тарап 12 саат иштеп атат. Кийин баягы бүт көнгөндөн кийин товар ташыгандар көнгөндөн кийин Кытай тараптан дагы өтө баштайт да. Алар айтып атат, биз
8 saat işteyken baylanıştı dedi. Gelip dedi daha geçinde, alacaktan beri karaya gelirken patok tok doydu dedi. Yani biz de bilet de şurada geçinde gelip kalabız. Biz başta versek, andan giyin, ulanıp kete veredik. Uca arka tarafından gönüp, 24 saat işteyi veredik deken de, gele başlayıp. Dolaşkan Özellik Bey, Bezir Bey. Narın bacısının konusu tekrar dolaşıyor. Çok. Kaça saat oldu karaysın uçacaktı sen? Kaça saat tam uçacaktı? 12 saat. 12 saat. 12 saat oturasın. Anan hesabını getirsin. Kaç kalır 12 saat? Tabii ki. Büt görüntü tutarken de ya. Maşinayla ötken yeri kaysın da? Modeller de? Maşinayla ötken yeri kaysın. O ne bende boksun işte. Evet boksun işte. Yani sırtta maçlar. Skagen'den başlar. Kanas kanas. Boşu bol. Boşu bol. Zapis bol. İyi bol. Zapis git git gel kanda maçlar düşlerim. Bir onu. Bir onu bir anı çıkar. O cerden ben görüp duralım. İyi bol bol.